Медицина кызматкерлеринин күнү Кызылкыя шаарында да белгиленди. Жыл сайын июль айынын биринчи жекшембисинде белгиленүүчү медицина кызматкерлеринин күнүнө арналган шаардык масштабтагы салтанаттуу жыйыны болуп өттү. Иш-чарага катышкан шаардын вице-мери Мирлан Айтматов медицина кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктап, COVID-19 пандемиясына байланыштуу шаардын медицинасы кандай кыйынчылыктарга дуушар болгонун эске салды. Карантин учурундагы медицина кызматкерлеринин зор эмгегин белгиледи. Кызмат милдеттерин ак ниеттүүлүк менен аткарып, өзгөчөлөнгөн саламат сактоо кызматкерлерин Кызылкыя шаар мэриясынын жана шаардык кеңештин алда грамоталары менен сыйладык. Учурдан пайдаланып айтып кетчү нерсе, саламат сактоонун тармагынын кызматкерлери, мына баарыбызга эле белгилүү болгондой, өлкөбүздө 2019 жылдагы болгон чоң бир сыноодо өздөрүнүн ишмердүүлүгүн жакшы көрсөтүп, алар дагы болуп аткан күрөшүүсүн ээрлик деп айтсак болот.